Мунарбек, кандай? Жакшыбы, балам? Жакшы. Мунарбек, уулум, мен саган айтып коеюн эми, мына өтө чоң бир мелдештин алдында. Сен эгерде ушуга чейин өзүң үчүн, жакындарың үчүн боксташып келсең, бүгүнкү сенин чыга турган боксуң, бүгүнкү мелдешиң кыргыз, бүт кыргыздын намысын кармайсың, уктуңбу? Бүтүндөй кыргыздын намысы азыр сенин колуңда турат. Намысты алдырбагын, уулум, макулбу? Сен эми бүгүнкү мелдешиң мамлекет үчүн болуп атат. Кыргыз мамлекети үчүн. Сен ушуну эстен чыгарба. Ушундай болбой кетип атканда тиштенип туруп, ачууңду келтирип туруп, кыргызча кылып туруп согушуң керек, макулбу? Макулбу, уулум? Биз сага ишенебиз. Сен биздин баатырыбызсың. Сен биздин мамлекетибиздин, элибиздин, журтубуздун баатырысың. Макулбу?